Бүгүн 28 февраля Кыргыз Түрк Манасы университетинде Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына карата Чыңгыз Айтматов Аалама аттуу университеттер аралык студенттик илимий конференция болуп өттү. Бул иш-чарага Кыргыз Түрк Манас университетинин проректору профессор доктор Асылбек Кулмурзаев, гуманитардык факультетинин профессору филология илимдеринин доктору Укубаева Лайли, филология илимдеринин доктору Ибраимов Османкун жана жаш окумуштуулар студенттер катышты. Чыңгыз Айтматов жөнүндө документалдык фильм көрсөтүлүп, Кыргыз Түрк Манас университетинин проректору Асылбек Кулмурзаев ачылыш сөзүн сүйлөдү. Улуу жазуучубуз Айтматовго багышталган иш-чарабызга катышканыңыздардан абдан терең разыбыз жана сүйүнүчтөбүз. Иш-чаранын жүрүшүндө Чыңгыз Айтматовдун Жан дүйнөсү аттуу адабий музыкалык композиция тартууланды. Жаш окумуштууларга, магистранттарга, студенттерге мактоо сертификаты тапшырылып, ал эми эң мыкты доклад жасаган студенттерге акчалай сыйлык, китептер тапшырылды. Мындай конференциялар кыргыз маданиятын өөрчүтүп, Чыңгыз Айтматовдун чыгармаларын жаштар арасында кеңири жайылтууга салым кошот. Даярдагандар Кыз Жибек Арстанбек кызы, Эржан Өзкая.